Жашуду ушундай адамдар кездешет. Алар өз иштеринде өтө чоң ийгиликке жетишкен. Биз ойлойбуз, сиз да ошолордун катарындасыз. Бүгүнкү берүүбүздө ар кандай кесип ээлери эң жакшы натыйжаларга жетүү мүмкүндүгүн билип аласыз. Демек, саламатсыздарбы? Кереметтүү дүйнө сиздер менен. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү эрктүү коом кароолу ротасы ачып берет. Бул аскерлер жетишерлик укташпайт. Алар бош убакыттарын бекерчиликке эмес, машыгууларга сарпташат. Сиз алардын абдан кызыктуу аракеттенип жатканын караң. Айрыкча куралдарды абдан анык жана синхрон тартипте аткарып жатышат. Эгер сиз бул нерсени кайталашка урунсаңыз, чыныгы куралдан пайдаланбашыңызды сунуштайбыз. Биз билебиз, адамдардын жашоосунда секунда, минутаны текке кетирип өлчү кесиптер да кездешет. Ошондуктан өрт өчүрүүчүлөр көп убактысын машыгууга арнашат. Өрт өчүрүүчүлөрдүн даярдыгы боюнча дүйнө мамлекеттеринин ортосунда таймаш болуп өтөт. Мисалы, бул видеодогу жигит 7 секунда аралыгында өзүнүн коопсуздугуна даярданысы, кийинки 7 секундада 5 кабаттуу үйдүн бийиктигинде жерге чыгуусу керек. Бул үчүн ар секундда 15 метр бийиктикти басып өтүүгө туура келет. Элестетип көрдүңүзбү? 1 мүнөттүн 4-төн 1-инде бул куткаруучу бирөөнүн өмүрүн куткарып калуусу керек. Чындыгында бул ишенбей турган натыйжа. Бул видеодогу жигит болсо, экранда көрүнгөндөй шириндикти канчалык тездик менен даярдашын караңызчы. Бул иши менен ал күнүнө 100 миңдеп адамдарга кызмат кылышы мүмкүн. Албетте, ага ишенүү кыйын. Качандыр Туркияга барып калсаңыз, ошол таанымал десерттен татып көрүң. Бул жигитти көрүп, мээсине кандайдыр бир чип орнотконбу деп ойлойсуң? Анын канчалык тездик жана аныктык менен камырды калыпка таштап жатканын караңызчы. Аны узак убакыт карап олтурсаңыз да зерикпейсиз. Мунун шириндиги көрүнүшүнөн эле байкалат. Товар сактоочу бөлмөлөрдө азык-түлүк оокаттарды таркатуунун кечигиши жөнөкөй көрүнүш. Бирок мындай ишчиңиз болсо канчалар жакшы. Аны менен кечигип жаткан иштер тез жана натыйжалуу болот. Тез иш кылуу менен бирге суусундуктарды төкпөстөн жеткирип берүү да керек. Ылдам иштөөчү адам тандоодо дагы бир соода дүкөнүнүн оомары келгендей. Бул жигит тез эсептеп эле эмес, аларды пакетке да салып үлгүрөт. Анын товарды колдору менен кандай айландырып жатканын байкадыңызбы? Биздин дарабыздагы дүкөндөрдө ушундай ишчилер кездешет деп ойлойбуз. Мына ошондо биз да күтүп калууну унутабыз. Бул жигиттер болсо үйүңүздүн тамын бир нече мүнөттө жаап берүүгө даяр. Иштен кийин болсо кардарлар көбүнчө иштин жетерлик даражада жакшы бүткөнүнө ишенишпейт. Бирок компания тамдын ишеничтүүлүгүнө кепилдик берет. Бул видео болсо балдардын көп жылдык тажрыйбага ээ экендигин жана өз ишинин чыныгы адиси экенин көрсөтүп турат. Түрдүү топторду айландырып көрсөтүү жөнөкөй иш эмес. Бул үчүн чоң аракет, жоопкерчилик жана көңүл буруу керек болот. Бирок таанымал цирк ойнотуучулар бир гана тез эмес, бир бут менен көздөрүн жумган учурда да номер көрсөтө алышат. Ошондуктан ишчилер да дайыма өз үстөлдөрүндө көбүрөөк иштөөлөрү керек. Бул видеону көрүп, ушул адам ишчи эмес, дүкөндүн директору болсо керек деп ойлоп каласыз. Чипси иштеп чыгуучу цех эмес, бир эле адам болсо керек. Бүгүн абдан көп иш жасоо керек. Ошондуктан бул киши чөгөлөгөн учурда абдан тез иштешке аракет кылмакта. Сиз үйүңүздүн жанында мындай ишчини көрүп калсаңыз, эмне деп ойлойт элеңиз? Экзотик мамлекеттерге дем алууга барып калсаңыз, мүмкүнчүлүгүңүздүн барынча убакытты үнөмдүү пайдаланышка аракет кылыңыз. Убакытты ресторанда тамак күтүүгө сарптабаң. Бул күчө сатуучу муну алдындан түшүнүп жеткендей көрүнөт жана узак убакыт сизди тамак күтүүгө мажбур кылбайт. Сиз акчаңыздын кайтымын алып үлгүрбөстөн жаңы мөмө жегенге даяр болот. Кимдир сиздин убакытыңызды кадырласа канчалар жакшы. Баарыбыз жакшы билебиз, көчөдөгү фастфудтардын кирешеси ошол жердеги тамактануучу адамдардын санына байланыштуу. Ошондуктан бул жерде тамак бышыруу даражасы башкалардан анча жогору. Бул жердеги шириндиктин кайталангыз даамын татып көрсөңүз, бир нече жолу айтып келесиз. Жашоодо баары эле өзү жактырган иш менен алектене бербейт. Ага таң калбасак деле болот. Видеодогу бала ишин жактырбаса да, дем алуу үчүн ишин эки эсе тездетүүгө үйрөндү. Анын аракетин аркадагы ишчилерден канчалык тез болуп жатканынан көрүң.
Көпчілік фермерлер абдан жақшы білішет. Алар қойлардың жүнін алуға тырсызданышат. Себебі алардың жүні өте тез өсіп кетеді. Ошондықтан бардық фермерлер алардың жүнін тез алуға даярданышты. Жана бұл әрекет кейінчелік жарышуға да алып келді. Дүйнө рекорды болып 9 саат ішінде 867 қойды тазалау болды. Бұл видеодағы қыз біздің темамызға дал келбестігі мүмкін. Бирок көргөндөн кийин албетте лайкка ылайыктуу экенине ишенесиз. Мунун канчалык кыйын экендигин жакшы билсеңиз керек. Ар кандай жигит дагы бир колдо аджимания кылууга чыдай бербейт. Бул жерде болсо назик гана кыз бир бармагы менен аджимания кылмакта. Бул албетте акыл жетпеген иш. Аткарып жаткан ишиңизди сүйүң. Ошондо гана ишиңизде ийгиликке жетишесиз. Аракет жана ишеним сизден эч алыстабасын. Бүгүн сизге тааныштыра турган кызыктуу маалыматыбыз ушул болчу. Видео жаккан болсо, лайк басышты унутпаң. Каналыбызга катталың. Сиз үчүн оңой, а биз үчүн өтө маанилүү.